Атажурт саясий партиясынын үгү төнөктүгү жер жерлерде улантылууда. 17 сентябрь партиянын лидерлери Баткен облусунун Баткен шаарында карапайым калк менен жолугушуусун өткөргөн. 10 000 ашуун баткендиктер өлкөдөгү белгилүү саясатчы жана партиянын лидерлерин көптөн күткөн меймандарындай тосуп алышкан. Ал күнү күндүн нөчөрлөп төгүп турганына карабастан миңдеген баткендиктер жаанга карабай келишкен. Атажурт партиясынын мүчөсү Улукбек Кочкоров Баткенде элди саясий партиянын жолугушуусу эмес, көңүл көтөрүүчү программаларга да чогултуш кыйын эле дейт. Ошондой эле элге кайрылуусунда менин бул партиянын тандаганымдын бирден бир себеби партияда мен билген дасыккан адистер жана патриоттор чогулгандыгында деп сөзүн жыйынтыктады. Өз кезегинде саясий лидерлер Баткен элинин өлкөнүн биримдиги үчүн түштүк жергесинде тынчтык жана ынтымакты орнотуу үчүн шайлоого аттанган Атажурт партиясын колдоого үндөштү. Бул күнү Баткен эли Кыргызстандын келечеги Атажурт партиясына гана тапшыра алабыз деген коштоолору менен жолугушуу 3 сааттан ашты. Партиянын лидерлери эл менен жер жерлердеги жолугушуусун улантып 18 сентябрда Жалал Абад шаарында өткөрүштү. Бул жерде өз кулунубуз Камчыбек Ташиев деп колдогондордун саны 30 000 чамалап барды. Ташиев баштаган лидерлердин тобу Борбордук стадионго кирип келишкенде эл дүркүрөгөн кол чабуулар менен Атажуртту ураан кылып тосуп алышты. Жолугушуунун ачылышын Курманбек Баатыр 40 чоросу менен тарых барактарынан келип, Кыдыр ата коштоп батасын тиледи. Ата журту башкарар азаматтарыңар аман болсун. Дүйнө эли Кыргыздын кыйындыгына таң калып турсун. Амин. Кече жакында апрель жана июнь айларындагы окуяларда кыргыз эли жери үчүн курман болгон маркумдарга Куран түшүрүлдү. Биринин артынан бири чыгып сүйлөшүп, кезегинде Камчыбек Ташиев сөзүн алып, Атажурт партиясы башка партияларга окшоп жок нерсеге элди үмүт кылдырып алдабайбыз. Биз биринчилерден болуп парламентке келип кала турган болсок, биздин максат биринчиден мыйзамдуулукту орнотобуз. Мыйзамы жок өлкөдө экономика, маданият жана башка тармактары өнүкпөйт. Кыргызстандын келечегин аныктап, аны көтөрүш кыйын болот, бирок биз ошол кыйынчылыктарды мойнубузга алууга даярбыз деп элдин дүркүрөгөн алкоосуна ээ болду. Биз чындыкты айтабыз. Туура, биз бийликке келсек кыйын болот. Биз бийликке келсек башкарыш, мамлекетти көтөрүш, келечегин аныкташ өтө кыйын болот. Бирок ошол кыйынчылыкты биз өзүбүз алабыз. Ошол кыйынчылыкты биз жеңебиз. Ошол кыйынчылыктан чыгып, мамлекетибизди эртең гүлдөгөн өлкөгө айландырабыз. Сөздүн кезегин Өзбек улутунун атынан өкүл катары келип катышкан Номанжан Махмудов алып, Атажурт партиясынын сузактыктары бүтүн колдой тургандыктарын билдиришти. Анын бирден бир себеби кечээки июндагы окуяда кыргыз өзбектин ортосундагы отту өчүрүүгө Келдибеков менен Ташиевдин салымы чоң экендигин айтып, биз кыргыз менен Кыргызстанда бир тууган болуп жашайбыз деп сөзүн жыйынтыктады. Атажурт партиясы кудай билсе жеңет. Ура, туугандар!